Кыргызстан асман тиреген тоолордун өлкөсү катары дүйнөгө таанымал. Республиканын аймагынын 94%-ын тоолор ээлейт. Анда дээрлик 7000 мөңгү бар. Дүйнөнүн эң бийик саналган Жеңиш, Лелин жана Хан Теңир чокулары дагы Кыргызстанда жайгашкан. Кыргызстан өнүгүүнүн жашыл платформасында көмүртексиз жетишүүгө аракет кылабыз. Принята национальная водная стратегия Кыргызской Республики до 2040 года. Мөңгүлөрдүн абалы менен ЮНЕСКОнун башкы директору Одри Азуле өзү таанышты. Ал Кыргызстанга биринчи жолу президент Садыр Жапаровдун чакыруусу менен келген. Иш сапардын максаты тоо экосистемаларын сактоо жана тоолуу аймактарды туруктуу өнүктүрүү жаатында Кыргызстан менен ЮНЕСКонун ортосундагы кызматташтыкты чыңдоо. 8-9 июнда биринчи жолу Кыргызстанга расмий иш сапар менен ЮНЕСКонун башкы директору Одри Азуле айым алгачлардан болуп Кыргызстанга келди. Жана ал келери менен эле бул аларча капчыгайына жайгашкан Адыгене мөңгүлөрүнө барып, Кыргызстандагы мөңгүлөрдүн абалы менен тигүү чакын жардам менен барып көрүп келди. Мынакей жаңы эле келип, азыр бул жакта түшүп жатат. Азыр болсо кандай экенин толук бизге кененирээк айтып бермекчи. An El Niño phenomenon. So maybe it's also the reason. Why it's not? I was very fortunate and impressed. Мен Кыргызстандын тоолорун, мөңгүлөрүн абдан рахаттанып көрдүм. Жаратылыштын кооздугу жана улуулугу климаттын өзгөрүшүнө байланыштуу абдан назек. Тоолордун жана мөңгүлөрдүн абалы экосистеманын абалына гана эмес, жергиликтүү жамааттардын маданий мурастарына да таасирин тийгизет. ЮНЕСКонун 3 негизги максаты бар. Биринчиси экосистеманы көтөрүү максатында илимий кызматташтыкты өнүктүрүү. Экинчиси жаратылыш объектилерин түздөн түз коргоо. Үчүнчүсү айлана чөйрөгө жаратылышка карата тарбиялоо. 7000 мөңгүгө чейин бар экен бизде Кыргызстанда, албетте бизде территориябыздын 5%-на чейин мөңгү болчу, азыр азайып баратат. Эми биз мына Адыгене мөңгүсү ушунчалык кооз, канча деген биздин керемет сүрөттөрүбүздө бар. Ушул Кыргызстаныбыздын бир символунун бири, ошону жакындан биз көрдүк. Албетте ажайып кооздугуна биздин улуурматтуу коногубуз да суктанды. Суктанып, ошол мөңгүбүз эрип баратканы катуу эле ушул акыркы 20-30 жылдын ичинде өтө көп эригени көрүнүп турду. Кыргызстан эл аралык аренада тоолуу мамлекеттердин таламдарынын активдүү жактоочусу. Азыр өлкө туруктуу өнүгүү маселелерин жана климаттын өзгөрүшүнүн кесепеттерин чечүүгө умтулууда. Бул багытта Садыр Жапаров ири эл аралык уюм ЮНЕСКО менен кызматташууну өнүктүрүү зарыл деп эсептейт. Мы признаем, что эти вызовы требуют сотрудничества и координации усилий. Биз сууну колдонгон мамлекеттер катары биргелешип аракет көрүүнү моюнга алышыбыз керек. Бул үчүн сууга болгон туруктуулукту камсыздандыруу үчүн чоң көлөмдөгү инвестиция талап кылынат. Бул жаатта ар кандай финанс институттары экологиялык таза өлкө үчүн көңүл бурат деген ишеничтебиз. Ал арада экологдор Садыр Жапаровдун заманбап экологиялык чакырыктар менен коркунучтардын фонунда кызматташууга артыкчылык бергенин өз убагында жана жөндүү деп эсептешет. Алардын айтымында бул Кыргызстандын андай маселелерди чечүүгө салым кошууга даяр экенинен кабар берет. Биздин мамлекет башчыбыздын ушундай эл аралык чоң жыйындарга катышып, анан кийин бийик трибунада ушундай биздин көйгөйлүү маселелерди көтөрүп жатканы бул жакшы жөрөлгө да. Анткени эл аралык ири уюмдарды, негизи эле баягы эл аралык баягы каржы ресурстарын бизге көңүл чордонун бизге буруу болуп эсептелет да, деп кабыл алса болот. Анткени суунун башында турабыз. Акыркы жылдары тоо экосистемасын өнүктүрүү, экологияны жакшыртуу, мөңгүлөрдү сактоо маселелери Кыргызстанды гана эмес, дүйнө жүзүн тынчсыздандырып жатат. Президент Садыр Жапаровдун демилгеси менен Бириккен Улуттар уюму 2022 жылы эл аралык тоолорду туруктуу өнүктүрүү жылы деп жарыялаган. Тиешелүү резолюция буунун башкы ассамблеясынын 76-сессиясынын пленардык жыйынында кабыл алынган. Асылбек Байалиев, Аскар Маратов, ЛТР, Чүй облусу.